Сахнаға арнап үр жүрек, намысты бейіктеп жүрек. 30 жыл таңшып бұл-бұлдай, жаңырсын бұл кеште ай жүрек. Таңшындай тұлып сен, ашықмын деген, асыл сөзбенен мен. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Айчүрөк Иманалиева 30 жыл сахнада. Юбилейлик концерт 22 октябрда филармонияда өтөт. Коноктор: Сыймык Бейшекеев, Роза Аманова, Гүлзинат Суранчеева, Кайрат Примбердиев, Урмат Нелли, Ислам Акматов, Аделет Азимов, Акбар Сүйүмбаев. Концертти Акмарал жана Береке бийчилер тогоштойт.